Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров президенттин администрациясынын кызматкерлери менен кеңейтилген жыйын өткөрдү. Министрлер кабинетинен билдиришкендей, жыйындын жүрүшүндө Акылбек Жапаров өлкөнүн алдына коюлган милдеттерди натыйжалуу ишке ашыруу үчүн Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын бардык түзүмдүк бөлүмдөрүнүн координацияланган ишинин маанилүүлүгүн белгиледи. Ал администрациянын ишинин негизги аспектилерине токтолуп, мыйзамды так сактоонун жана аткарылган иш үчүн жогорку жоопкерчиликтин зарылдыгына токтолду. Все вопросы актуальные для нашей страны были одобрены. 2024 жылдын январь-июль айларында Кыргызстандын ЭДП-сынын көлөмү 677 миллиард сомдон ашты. Ал эми ЭДП-нын реалдуу өсүү темпи 8.7% түздү. Эгерде кумтордун салымын эске албасак, анда ЭДП-нын көлөмү реалдуу түрдө 10.6% өстү. Бул өлкөдөгү экономиканын олуттуу өсүшүн жана 2023 жылга салыштырмалуу өсүү темптин тездегенин белгилейт. Не менее важным стала идентичность нашего общества. Дүйнөлүк туруксуздуктун жана чакырыктардын шартында экономиканын мындай өсүшү жөн эле ыңгайлашпастан ал жаңы деңгээлге чыгып, чыныгы бурулушту көрсөткөнүн айтты. Ошондой эле министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров эл бардык тармакта иштер жакшырып баратканын көрүп, жана сезип жатканын белгиледи. Ал бүгүнкү күндө өлкө калкы бизди колдойт. Бул мамлекеттин бийлик органдарынын жүргүзүп жаткан иштеринин жүрүшүнүн колдоону 82% деп билдирди өкмөттүн кезектеги жыйынында Акылбек Жапаров. И сегодня на стадии завершения находятся переговоры с республикой. Бизден темирдей эрктүү, дыкат тартипти, кынтыксыз эмгекти, чыныгы чечкиндүүлүктү, кайраттуулукту жана тарыхтын агымын өзгөртө турган иш аракеттерге даярдуулукту талап кылган элибиздин бул ишеним цифраларын сактап, мындан ары дагы арттырышыбыз керек. Учурда бизден профессионалдуулук менен гана чектелбестен дагы көп нерсе талап кылынат. Биз тарыхый этапты басып өттүк. Өлкөнүн ЭДП-сы 1 триллион 229 миллиард сомду түздү. Бул өткөн жылдардагы көрсөткүчтөн бир топ жогору. Включая Прибалтику. Бишкекте жогорку чыңалуудагы промышленная көмөкчү ордонунда капиталдык оңдоо иштери жүрүүдө, бул тууралуу энергетика министрлигине билдиришти. Бишкек электр тармактар ишканасынын кызматкерлери аталган көмөк корчондо келе жаткан күз-кыш мезгилине жабдууларды даярдоо максатында, ошондой эле керектөөчүлөрдү туруктуу жана үзгүлтүксүз электр энергиясы менен камсыз кылуу үчүн жабдууларды оңдоп түздөөдөн өткөрүүдө. Учурда кубаттуулугу 40 мегабайт болгон Т1 күч трансформатору оңдолууда. Мындан тышкары адистер асма жабдыктарын байланыш түйүндөрүн тазалоо жана тартуу, трансформатордун майын кайрадан тазалап, жаңыртуу иштерин жүргүзөт. Үйлөөчү моторду, контакттарды жана РПН'дин алдын ала жабдыктарын текшерүүдөн өткөрөт. Ошондой эле силикагелди алмаштыруу, трансформаторлордун сыртын сырдоо жана диспетчердик аталыштарды жаңыртуу иштери жүргүзүлөт. Бул Москва районунун Петровка айылы. Мында күз-кыш мезгилине даярдыктар көрүлүп, электр чуалгылары, эскилиги жеткен карагай мамычалар жаңысына алмаштырылып, иш кызуу жүрүүдө. Ал үчүн эртең мененки саат 9:00 кечки 7:00 чейин электр энергиясы өчүрүлүп, буга жергиликтүү тургундар түшүнүү менен кабыл алса дешет электр тармактар ишканасынын кызматкерлери. Өзүбүздүн график бар. График негизинде ремонт болот. Бул көмөк чордондон 22 үй бүлө камсыз болот электроэнергия менен бул көмөк чордондон. Ремонт негизи бул өзүбүздүн калкыбызга бесперебойно электроэнергияны, үзгүлтүксүз электроэнергияны камсыз кылуу үчүн кышка даярдык кылып ремонт кылып жатабыз бул трансформаторду. Москва райондук электр тармактар ишканасынын ремонт иштерине 9 миллион 624 миң сом бөлүнгөн болсо, ал эми реконструкциялоо жана электр чуалгыларын алмаштырууга 28 миллион сом каралган. Учурда 24 километр жерге электр чуалгылары, сип кабель тартылууда. Кышкы, күзгү даярдыктар боюнча бизде быйылкы жылга 132 трансформаторлук станция планалган, анын ичинен бүгүнкү күнү 72 бүттү. 100% по плану. Анан по линии бокс боюнча айтсак, замена проводов 24 километр быйылкы жылга планалган. Ошонун 6 километр бүгүнкү күнү бүттү. Материалдардын баары келип түшкөн складка. Биз бүгүнкү күнү пландап, Кудайым буйурса, ушу 2024-25 жылдардагы күз-кыш айларына толугу менен даярбыз. Резервдик трансформатордагы биздин бардык мощностору трансформаторлорубуз бар складта даяр, ремонттон чыккан.
Адистердин айтымында эски электр мамычалары айрым үйлөрдүн короолоруна туура келип коюлуп калгандыктан жергиликтүү жашоочуларга ыңгайсыздыктарды жаратып келген. Мындан улам жаңыланган тирөөчтөр жол жээгине орнотулуп иш жүрүүдө. Жалпысынан аталган райондук электр тармактар ишканасы күз кыш мезгилине даяр, ал үчүн иш өз учурунда жүрүүдө. Учурдан пайдаланып ушу элдерге кайрылып көрсөтүлөм. Ремонттук жумуштар башталганына байланыштуу биз азыркы күндө планлык жумуштарды аткарууга эртең мененки 9:00-дан кечки саат 17:00-го чейин өчүрүп элдерге предупреждение берип ошо ремонттук иштерин гана жүргүзүү үчүн өчүрүп атабыз. Ошону бир элдерге түшүндүрүп айтып кетет элек, түшүнүү менен кабыл алып коюңуздар, ошону бир жеткиликтүү кылып айтып койсоңуздар жакшы болот эле ошо сиздер аркылуу. Күз кыш мезгилинде авариялык өчүрүүлөрдүн санын азайтуу жана электр энергиясын жеткирүү максатында пландуу оңдоо иштери жүрүүдө. Пландаштырган оңдоо иштери калкты сапаттуу электр энергиясы менен камсыздоого өбөлгө түзөт. Айгерим Дүйшөбаева, Жумабай Исманалиев, УТРК Чүй. Панфилов районунда экинчи сугат иштери уланууда. Быйыл суунун мол болуп жатышы вегетация мезгилинин ийгиликтүү өтүшүнө өбөлгө болду. Дыйкандар сууну өз убагында алып, арык каналдар, суу топтоочу жайлар ашыгы менен толуп турганчак. Сай каналында да сугаруу толук кандуу жүрүүдө. Каналдын узундугу 6 чакырым 700 метрди түзүп, 3 айыл аймактын 2200 гектардан ашык жерине суу жеткирет. Жалпысынан райондо 129 чакырымдан ашык чарба аралык каналдар жана 457 чакырым ички чарбалык каналдар бар. Экинчи, үчүнчү сугат суусу жүрүп жатат азыркы учурда. Бизде насосный станция курулуп жатат. Каратума суу сактагычыбыз бар. Объему 9 миллиондук суу сактагыч бар, БДР деп коебуз. Ошо БДРден 8 километр насосный станция өйдө жакты көрсө сооруу насос курулуп жатат. Азыркы ошо документ иштери баары, документ иш кагаздары бүтүрүлүп, азыркы учурда проектный сметалык документтери кылынып жатат. Ошондой эле дыйкандардын көбү сууну үнөмдөө максатында тамчылатып сугарууга өтүүдө. Бул ыкма нымдуулукту өз ченинде сактоого, жер семирткичтерди натыйжалуу колдонууга мүмкүндүк берет. Арык менен сугарганда көп эле сууну чуркатып туруп неметип коет. Англисче айтканда флат иригейшн деп, үстүнөн чуркап эле үстү ним боло берет, асты жагына тамырына деле өтпөйт да. Анан арык менен сугарган минустары да көп. Гниил, ар кайсы оорулар болот. Капельный орошениянын жакшы жерлери контролу жакшы, сууну точно бересиң, сууну жылуу бересиң. Любой өсүмдүк адам сыяктуу эле сууну жылуу ичкиси келет. Анан өзүнүн нормасында эң негизгиси Кыргызстанда азыр сууну үнөмдөйбүз десек, ар бир дыйкан эмне өстүрбөсө дагы капельный орошенияга өтүш керек беле. Эмнеге дегенде Америкада, Европада бедени дагы, арпаны дагы бүт капельный системада сугарат. Панфилов районунда жалпысынан декадалык жөнгө салуу жана суткалык жөнгө салуу боюнча 9 бассейн бар. Алар четинен иленди, чөгүндүлөрдөн тазаланып, сыйымдуулугу артууда. Көп жылдан бери тазаланбай топуракка толгон суу сактагычтар өз көлөмүндө сууну батыра албай келсе, эми мындай көйгөй болбойт. В этом году уже приступили, даже не приступили, уже заканчивают. Суу былтыркыга салыштырмалуу абдан эле кеңири. Өткөн жылы ушул убакта суунун көлөмү 30% түссө, быйыл сугат алынып жатканын кошпогондо 70% болуп жатат. Былтыр кургакчылык кесепетинен түшүмү күйгөн дыйкандар быйыл экинчи, үчүнчү сугатты алып мол түшүмгө үмүт артып жатышат. Жалпы жонунан райондо сугат иштери талаптагыдай жүрүүдө, мунун натыйжасында түшүм да жогору экени айтылды. Нурайым Бейшиналиева, Данияр Телебалдиев, УТРК Чүй. Мамлекеттик ири иш-чараларды өткөрүүдө колдонулуучу атайын техникалык шаймандар сатылып алынды. Ага жалпысынан 446 миллион сом бөлүнүп, анын 350 миллион сомуна керектүү болгон жабдыктар алынган. Калган сумма техникаларды ташып келүүгө, жайгаштырууга жумшалмакчы. СНГ мамлекеттеринде жана Орто Азия, Казакстан мамлекеттеринде мындай чоң техника жок, аны мурун чогултканда көчмөндөр оюндарында 5-6 мамлекеттен чогултуп, 10 чакты компаниядан чогултуп, анан ошондой кылып курушу да. Бул дагы бул Кыргыз Республикасынын чоң жетишкендиги десек болот. Анткени мындай экран, мындай масштабтагы экрандын
келиши, үнгүч өткүчтүн келиши ушундай болгон 20160 квадрат метр лайердин келиши. Бизде коюп жүргөн сахналарыбыз 6-7 эле метрлик болчу. Ал эми азыр сиздердин артында турган сахна бийиктиги 12 метр, туурасы 28 метр, мындай ичке караган 17 метрлик. Ал эми туурасы 80 метрге чейин кете турган сахна келди да. Мунун баардыгы мындайча айтканда бул чоң көлөмдөгү масштабтуу иш-чара өткөрүүгө. Жаңы техникалар алдыда өткөрүлө турган Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө жана Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдык мааракесине кызмат кылмакчы. Азыркы учурда техникаларды сатуу жүргүзгөн чет элдик компаниялар тарабынан жайгаштырылып жаткан учуру жана техникаларды үйрөтүү үчүн 20 ашык кызматкер тартылган. Биздин сахналар чоң иш-чараларды өткөрүүгө ылайыкташкан. Мына бул курулуп жаткан сахна да чоң сахналардын катарын толуктайт жана сапаттуу. Ошондой эле курууга жана жыйноого абдан ылайыктуу болуп, аз убакытты талап кылат. Масштабтуу иш-чараларды өткөрүү үчүн керектүү болгон бардык техникалык шаймандар бар. Мисалы, сахна жабдуулары, жарык берүүчү жабдуулар, LED экрандар, ошондой эле заманбап акыркы үлгүдөгү техникалар тандалып алынган. Булар 1-3 жылга чейинки кепилдик менен алынып, жана өлкөчүн 20 жылга жакын кызмат кылат деп пландалып жатат. Это первое такое крупное большое задание правительства. Чынын айтсак, мындай масштабтуу техникалык жабдыктар биринчи жолу алынып жатат десек болот. Бизге заманбап техникаларды завод-фабрикалардан алып келүү тапшырмасы берилген. Биз Кытай жана Европадагы компаниялар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп алып келдик. Азыр жайгаштыруу иштери жүрүп жатат. Англия. Буга чейин ушундай эле техникалар мамлекет тарабынан ижарага алынып келинген. Мисалы, дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын өткөрүүдө ижарага алынган техниканын баасы 2 миллион долларды түзөт. Нурзадатын ал кызы Данияр Тилебалдиев, УТРК Чүй. Ысык Көл районундагы селге байланыштуу облустук жараны коргоонунун штабдык жыйыны өттү. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, жыйында селден жабыркаган аймактарда кесепеттердин жоюу үчүн ыкчам аракеттерди көрүү жана кечиктирилгис иш-чараларды уюштуруу маселелери каралды. Сел сууларынан жабыркаган Садыраки айыл өкмөтүнүн темир, корумдуу, булан сөгүттүү айылдарына облустун жаранды коргоону тутумунун күч каражаттарынын жетиштүү деңгээлде тартуу жана башка район шаарларында абалды көзөмөлдөө боюнча тапшырмалар берилди. Учурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын каражаттары 100 куткаруучу жана 200 адам сел жүргөн аймактарга тартылып, тазалоо иштери жүрүүдө. Белгиленгенде эртең мененки саат 6:30 карата Темир айылында болжол менен 100 ашуун турак үйлөрдү короо жайларын суу каптаган. Эске салсак, кечээ 21:30 чамасында жааган жамгырдын кесепетинен Ысык Көл районунун Булан сөгүттүү, Корумдуу, Темир айылдарын жана Ысык Көл Аврора салуу жайын сел суулары каптап кеткен.